Кариб денизинин каракчылары театралдашкан шоуда эки дельфин, Диди менен Зевс, ошондой эле эки дениз мышыгы, Граф жана Рокки башка каарманы аталышып, чогулган элдерге таланттарын тартуулашты. Бул сүтөмүүчүлөр машыктыруучусун башкаруусунда ырдап, бийлеп, уурдалган суу перисин куткаруу үчүн топтор менен душманы Дэвид Джонсту урулашты. Көз жоосун алып, көрүүчүлөрдү таң калтырган трюктарды аткарган дельфиндер келген конокторго өзгөчө бир энергия тартуулады. Только один взгляд на дельфинов. Дельфиндерди бир көргөндө адам кадимкидей эс ала түшөт. Алар кишинин жаман энергиясын тартып алууга жөндөмдүү. Кишиникей бөбөктөр эле эмес, чоң кишини өздөрүнө тартып, жаш баладай кубанта турган дельфиндер жооп катары кол чабуу, жүздөгү кубаныч, күлкүнү гана талап кылышат. Буларга андан ашыктын кереги жок. Мен да көпчүлүк учурда жумуштан чарчап турганда булардын жанына келип кадимкидей эс алып кетем. Адамдын тилин адамдай эле түшүнгөн дельфиндердин жашы 12. Алар сүйлөгөндө эле билбегени болбосо аябай сезимталдуу келишет. Иш-чаранын жүрүшүндө дельфиндер топ, чоң баллондор менен оюн тартуулап, көрүүчүлөргө суу чачыратуу менен өзүлөрүнө арбап жатканы көрүнүп турду. Сүт эмүүчүлөрдүн машыктыруучусу Анатолий Нагибиндин айтуусунда, дельфиндерди бир нерсеге үйрөтүү үчүн эң башкысы камкордук керек. Кичинекей баладай эле жоон гана жылуу мамилени талап кылган сүт эмүүчүлөрдүн бул түрү балык, эт менен тамактанышат. Машыктыруучу дельфиндер адамдын ички жан дүйнөсүн сезе билет деп билдирет. Некоторым детишкам они прям тянутся, чувствуют беременность. Кээ бир кичинекей балдарга дельфиндер өзүлөрү тартылып турушат. Алар боюндагы райондорду да сезишет. Булар адамдан кем калышпаган сезимтал жан болушат. Сүйлөгөндө эле билишпейт. Ар бир кыймыл аракет мимиканы байкашат. Мен баарыңыздарды чакырып өтөм. Сүрөткө түшүп дельфиндер менен сууда сүзүп кетсеңиздер да болот. Биз бул сүт эмүүчүлөр менен баардыгыңыздарды күтөбүз. Театралдашкан шоу программа Дэвид Джонстун колунан суу перисин куткаруу менен аяктады. Чындыгында дельфин, деңиз мышыктарынын оюндары көрүүчүлөргө абдан жакшы таасир калтырды. Алардын ар бир аракети кол чабуулар менен коштолуп, кичинекей чоң көрүүчүлөрдү кубанычка бөлөдү. Мне понравилось всё. Всё красное было просто. Когда они прыгали, особенно до мечей дотрагивались. Тогда очень понравилось. Дельфиндердин шоусун кала тургундары, дегеле келген коноктор март айынын аягына чейин көрсө болот. Билет баасы 400 сомдон 900 сомго чейин. Уюштуруучулардын айтымында мүмкүнчүлүгү чектелгендерге кирүү акысыз. Жанында коштоп келген адам гана билет сатып алууга кажет. Кыштын суугуна карабай алыстан келген дельфиндер өнөрлөрүн тартуулоого ар бир жаранды сүйүнүч менен күтөт. Айзагамчы Бекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.